Мүмкүндө Казакстан мамлекет менен Кыргызстандын демократия демаркация маселеси 95% чечилди деп мен айтып кете алам да. Даже 97% мүмкүндө чечилип, эч кандай мүмкүндө мындай орчундуу маселелер турган жок. Бираз тартыштуу участоктор калды. Мына ошол да жакын араларда чечилсе, биз 100% эки мамлекеттин ортосундагы такталган, чектелген границабызды, чек арабызды билебиз. Ошондой эле Өзбекстан мамлекетинде буга чейин маселе көтөрүлүп келген, чечилбей келген. Бирок саясий чечимдердин негизинде эки мамлекеттин ортосунда алыстап кеткен, муздап кеткен күндөр болгон. Жаңы президентибиз Сооронбай Шарипович келгенде эң биринчи ушул маселеден баштап Өзбекстан президенти менен жолугуп, иш бүгүнкүндө жүрүп жатат. Мамлекет өкмөттүк тараптан иштер алып барылып, демутация, демаркация иши бүгүнкүндө өтө кызуу талкуу жүрүп жатат. Көп деген чечилбей калган баягы мындайча айтканда тартыш жерлер бүгүнкүндө чечилип атат. Мен айтып кетет элем, 85-90% бүгүнкүндө Өзбекстан мамлекет менен чечилди. Айла экинкиси Тажикстан мамлекети. Ооба, Тажикстан мамлекети менен биздин президентибиз, Тажикстан президенти эки жолу жолукту. Аягында Кытай мамлекетинде шосто жолукканда Тажикстан мамлекети менен сүйлөштөр болду. Азыр өтө тез арада чара көрүп эки мамлекеттин ортосундагы демаркация, маселеси чечилсин деп өкмөткө тапшырма берилди. Буга тийиштүү комиссиялар бүгүнкүндө толугу менен иштеп, эми тоолуу жерлерде, тоолуу райондордо бүгүнкү үчүн чечилген. Эң негизгиси бул айылдагы поселкалардын ичиндеги болуп аткан тартыштуу маселелер көп экен. Ал тарап 24-жылкы картаны алып чыкса, коңшу мамлекет, биз 36-жылкы, алар 52-жылкы карталарды алып чыгып, бүгүнкүндө орчундуу тартыш маселелер болуп атат. Бирок жыйынтыгы буйруса чечилиш керек. Ошол маселелердин баары чечилип, ар бир точкалар аныкталып, делимитация, демаркация чечилгенден кийин бизге тийиштүү сооружениялар, ыкмалар курулгандан кийин жанагындай болуп аткан окуялар, ок атуулар, бири бири менен ошо менин жерим, сенин жериң деп талашкан иштердин баардыгы чечилет. Буга урматтуу журналисттер, мен айтып кете аламын, убакыт керек, бирок иштер кызуу жүрүп атат. Аябай талкуу кызуу болуп атат. Тез арада бүтүргөнгө өкмөт аракет кылып атат. Ар бир отурум ошол мамлекетте болуп атат, биздин мамлекетте болуп атат, комиссиялар катып иштеп атат. Жакынкы жылдардын ичинде бул маселелер да чечилет, аягына чыгат. 25 жылдан бери чечилбей келген маселелер жакынкы жылдары бүтөт. Мен силерге сөз берем. Муну бүтүрбөсөк, албетте элге биринчи, эки мамлекеттин элдин ортосундагы баягы карым катнаш өтө начарлап кетип атат, жанагындай окуялар болуп кетип атат. Анан кийин эки мамлекеттин ортосундагы бир мындай муздап кетип аткан акыбалды ушул алып келип коюп атат да. Бирөө келип таш менен уруп коет, бирөө келип дагы туура эмес билбей туруп границага кирип кетип, аскер кызматкерлер кармап алып атат. Муну чечиш мамлекетке, өкмөткө кызыктар бүгүнкү күндө чечиш керек. Жакынкы жылдары бул чечилет. Буйрусуң.